Сурабалиева Эльвира Жыргалбековна, да? Рахмат, мен Минфиндин орынбасарына укук коргоо органдарынын айлыктары боюнча именно ЧС анан ЧПД төлөнбөй жатат деп депутаттардын баарына кайрылып чыгышты окшойт. Ошо боюнча азыр расмий маалымат берип коюңуздарчы. Минфин каржылабай жатабы деген сөз болуп атат да. Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, айлык акы жана корголгон беренелер боюнча бир дагы кармоолор болгон эмес. Убагында толугу менен каражаттар бөлүнүп атат. Ал эми сиз айткан суроо боюнча биз дагы кошумча тактап анан маалымат берели сизге. Командировочный, анан деги квартиралардыкын төлөп бериле элек деп атышат. Нарындагылар мага конкретно милиция кайрылып, ошо бизди квартира чыккан 2 айдан берикин төлөп бере элек дейт да. Ошол сөздү комментарий коссузбу? Командировочный под наем жилья, да, был деле, ошол биринчи кезекте каржылануучу каражаттар болот. Жок, 2 айдан бери төлөнө элек деп жазып атышпайбы? Именно милиция органдарын ошактагы сыртка жөнөткөн адамдарды ачактарга кыйын убакта жөнөтүп алып, эми 2 айдан бери биздин ошол немебизди төлөбөй жатышат дейт. Бишкек шаарында милициялар дейт уже дополнительно именно кошумча төлөмдөрдү берилбей жатат, Минфин жактан бөлүнбөй атат деп ошентип жооп берип атыптыр булардын начальниктери. Чынбы? Кеп Минфинде болуп атабы? Мен жооп берип коеюнчу, Эльвира Жыргалбековна. Айткан маселеңиз боюнча ал баягы 3 оклад деген суроо болуп атат да. Бул маселенин бардыгы эсеп кысап жүргүзүлдү. Бир 400 миллион тегерген акча болот экен, 2 айдыкы. Анын бардыгы төрөлүп берилет, эч кандай кармалбайт. А качан берилет? Азыр эми ошону тактап баягы өзүбүздүн кичинекей бир распоряжениелерди чыгарышыбыз керек экен. Биздин баягы чыгарган токтомдорубузга дагы бир эки кошумча токтом керек экен да. Просто баарын чогулткандан көрө ай менен берип турсам жеңилирээк болмок. Бардыгы эсеп кысап калынганда ким кантип иштеген анын бардыгы бар, бар төрөлүп берилет да. Уже 2 ай болуптур, 2 айдан бери төлөнбөгөн үчүн, туурабы? Жок, 2 айдан бери төлөнбөгөн, азыр төлөнүп берилет бардыгы. Берилет. Сөзсүз берилет. Рахмат, бул биринчи, экинчи тиги күнтүү боюнча, Согулук районунда күнтүү, мына менин коллегам азыр айтып кетти, соцобъекттер боюнча. Сураныычта мен парламенттен премьерге суроо бергенде вице-премьер жооп берип атып башталды деп коюп, анан ошакта чогулушуп атканда элдин ачуусу келип, сиз аны деле көрсөңүздөр керек, ошол эртеси күнү барып туруп котлованды казып башташыптыр да. Мындай кылбаш керек да. Анан деген 90 миллиондук проект деген 10 миллион беребиз деп атасыңар да. Эми азыр коронавирус, бюджетте жетишпестик, эл менен ачык сүйлөшүп 10 миллион беребиз дегенде эле 10 миллион бөлүнөбү, бөлүнбөйт да. Минфин айтсаңыздар, мына конкретно Согулук районунда күнтүү айыл өкмөтүндө мектептин строительствосуна 10 миллион сентябрда бөлүнөбү, бөлүнбөйт. Бюджетте проблемы. Расчет 90 миллионный мектептикин одну десятую часть бөлүнө албайт. Бюджетте же нету денег. Просто давайте это говорить открыто. Зачем котлован вырыли элди алдап? Сиз, вы не в курсе, по-моему, да, бул ситуация боюнча? Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, азыр болсо ошол капиталдык салымдар боюнча список такталып атат. Сиз айткан күнтүү айылы боюнча тактап турганда маалыматты берели сизге кошумча. Эгер болсо ошо бюджетте каралган каражаттын ичинде болсо, ал толугу менен каржыланып берилет. 10 секунд. Урматтуу өкмөт, менден сураныч. Региондордо ушундай анан ызы чогулуп атышат да, эмне алдап атасыңар, казылды деп фундаментте казылган эмес, эртеси күнү депутат айткандан кийин эртеси күнү келип казып атышат деп ошондой ситуация болбош үчүн ачык кийинки сөз эсен